Туугандар, Азамат, чоң рахмат, жетектеп атасың. Соолук берсин. Мен баардыгын Кудайым өзү колдосун, Кудайым ишиңерди оңдосун. Амин. Кудайым бере берсин, буйруп келе берсин, жакшыга жанасын, жамандан адашсын. Колдонун Кудайым өзү колдоп, пайгамбар батасын берсин, байдын дөөлөтүн берсин, кең пейил берсин, кетпес өөлөт берсин, арчада жаш берсин, суудай өмүр берсин. Көптү сактасын Кудайым, көптүн катарынан сактасын, элди сактасын, элди катарынан. Ушу райсадыктеги иштеген балдар, ушуга салым кошкон балдардын дүнүйөсүнө Кудайым дүнүйө болсун, алтын жүргөнү алтын болсун, эч жамандык көрбөстөн, ушу ойноп күлүп, ушу дайым элге кызмат кылып жүргөн. Аллаху акбар. Рахмат чоң. Азамат, бери кал, Азамат. Азамат, өмүрлүү бол, балам, өмүрлүү бол. Эми алда бул жигитке тарбия берген инсандарга мен чоң рахмат айтам. Бирөө уюштурбаса, муну ар ким эле кыла бербейт. Шейга тарбия берген инсанга өтө чоң рахмат. Кем болбогон. Азамат, ушу ишти кылдың, мына кошсо Үч Теректе бир көпүрө салынган 11 миллионго. Сенин көпүрөң одан артыгыраак, кымбатыраакка турат. Рахмат, кем болбогон. Тапканыңа Кудай береке берсин. Турпагың алтын болсун. Кудайым акыл эси, ыймандуу перзенттерди берсин. Перзенттериңе чубак агачыга окшогон дүйнөгө таанылган инсандар чыксын, уулум. Бир нерсени айтып коеюн мен. Шу ишти ушунчалык кылдыңар. Эмики жылы балдарың менен, досторуң менен, бирге иштешкендер менен сүйлөшүп, ушу биздин чоң мечиттен толтуруп бир жакшы килем жайнамаздан салып бердиңер. Жакшы болот эле. Амин. Жерден турпагыңар алтын болсун. Кудайым эч нерседен кем болбосун. Кийгениңер торко болсун, мингениңер жорго болсун. Жегениңер, айдаганы, бакканыңар кой болсун, неме, жүргөн жериңер той болсун, балдар. Жеңериңер набат болсун, аганыңар акча болсун, тапканыңар. Кара кылды как жарган калыс болгула, жамандыктан дайым алыс болгула. Үй бүлөңөргө тынчтык, амандык, мээр акылет берсин Кудай. Балдар, силерге да чоң рахмат. Менин номерим жазып ал. Бар. Ой, жүрүңүз, иштете.